Assalamu alaikum. El Kavar kanalının görüşçüleri, tuğandar. Bugün Kızılkaya'dayız. Kızılkaya'da Nursultan degen mırza Sınç Blok atalışındağı jaŋı teknologiyanı üyrenip, atamekendik öndürüştü jolgo salıptır. Mınavul üy tuğandar gipseblokton, gazablokton, jana başka blokton emes, özü-özdön çıkan Sınç Blokton kurulupdır. Sınç Blok emneden jasalat eken deseñizder, az men sizlerge bir katar malumatın dele berem. 80% APLK. Анан бир канча кошмо үйлөрү бар экен, а кененирээк маалыматты Тез Кабар деген YouTube каналыбызга кирсеңиздер, ошол тараптан камтыдык. Мынал мисалы сиздер көрүп турган кадимки эле Сынч Блок. 80% АПЛК. Анан жанакы тандырдын кызыл топурагы бар го, ошол топурактан кошушат экен, анан бир аз семент кошушат экен, анан дагы бир сүрөнү айтты, аны кошот экен. Бул тарабында атайын бир аз кесип, аркы белгисин көрсөтүп да койду. Мисалы, мынал блок, бул жагы 30га 40 высотасы болсо 20 экен. Бул тарабы 20, бул тарабы болсо 30, бул тарабы болсо 40 экен. 40. Ушул блок кадимки эле сынч блок сиздерге айткан АПЛК-дан жасалган 80% сууга салып койсоңуздар деле эчтеке болбойт экен, күйбөйт экен, чөкпөйт экен, кыскасы нормально экен. Мунун веси 13 кг. Ал эми перегородкага кете тургандары бар экен, алар мына сиздер көрүп турган 15 см-ликтер экен. Мунун веси 6 кг экен. Баасы мунуку 60 сом, аныкы 120 сом кеми бар экен. Үйгө үй салам дегендер болсо сүйлөшсөңүздөр болот экен. Азыркы тапта Кызылкыяда анан Ошто Мадыда чыгат экен. Кененирээк экрандагы номерлерге байлансаңыздар болот. Муну кургандан кийин сыртынан дароо гипс, анан шпаклёвканы берет экен силер. Мисалы мына мындай үйдөй кылып бүткөрсөңүздөр болот экен туугандар. Эң негизиси Веси жеңил. Бул сиздер көрүп турган үйдүн жогорку тарабында 25 тонна жүк турат экен азыр. Мына ушул блокту кошуп эсептегениңиздердечи. Баасы жакшы экен. Эң негизги атам экендик өндүрүш экен. Алам десеңиздер, үй салам десеңиздер анда мына ушул Нурсултан мырзага чалсаңыздар болот. Маалыматты кененирээк Тез Кабар YouTube каналынан алсаңыздар да болот экен. Мага жакты мисалычы. Мен буйруса үй салам. Ага чейин дагы көрө жатарбыз. Бирок мына ушул сынчы блоктон үй салсак болот экен. Чалып көрүңүздөр.